Ар бир инсан үчүн мекен эң ыйык түшүнүктөрдүн бири. Дүйнөнүн кайсы бурчунда болбогун, оюңда туулуп өсүп жетилген жер дайыма элесиңде болуп турат. Ал эми эң чоң бакыт көп убакыттан кийин мекенге кайтып келүү. Кыргызстан көчмөн болгондуктан жайлаган жери да кенен болгон. Азыр алар туракташып жашап калган жер Кыргызстандан тышкары Кытай, Афганистан, Туркия, Өзбекстан, Тажикстан мамлекеттеринде камтыйт. Мургаб району, Толу Бадахшан автономдук облусунун Тажикстандын эң чоң району болуп эсептелет. Ал жерде негизинен ошо кыргыздар жашайт. Булар көп кылымдардан улам. Ал жерге мына акыркы 19-кылым же 20-кылымда көчүп барган деп айта албайбыз. Ата бабалары деле ошол жерде төрөлгөн экен. Бардыгынан сурасак, ошол бул жер ата тегибиз деле ушул жерде. Бирок негизинен мындай караганыбызда биздин Кыргызстаныбыздын эли деле ошол ар түрдүү гипотезалар бар го, жана Енисайдан миграция менен көчүп жылып келген деп. Бирок убакыт мындай жакын арада Мургапка көчүп барышкан эмес аларчы. Көп жылдан бери ушул жерде жашап келишет да. Мамлекетибиз көз карандысыз болгондон кийин этникалык кыргыздар тарыхый мекенине көчүп башташкан. Кайрылмандардын биринчи толкуну 90-чу жылдардын башына туура келет. Анткени ал убакытта Тажикстанда атуулдук согуш башталган эле. Анда бийлик мекендештерибиз кабыл алуу жаатында жеткиликтүү аракет жасаган эмес. Кайрылмандар өз күчүнө гана таянып жаңы жерде жаңы турмуш кура башташкан. Мен жашоо шартым ушул. Ушундай үйдө жашайм. Мына жерлерим мындай. Бияка печка жагам, көмүр жагам. Отопление жок да? Отопление жок, отоплением жок. Только кышындасы ушундай печка жагып, көмүр жагып неметемин. Азыр эми көмүр дагы өтө кымбат болуп кетти. Ошон үчүн мага өтө оор түшүп атат чындыгында элечи. Көп жылдар бою Нургүл айым курап бараткан үйдө бир бөлмөдө ижарада жашап жатат. Тиричилик өткөрүш үчүн ар кайсы оор жумушка барууга мажбур. Бул жакка жаңы келген жылдары мен кафеде идиш жууп иштеп жүргөнмүн. Биринчи кафеде идиш жууп иштеп ошо 50 сом акча алчумун. Уже 50 сом ал кезде ижара акылары арзан болуучу 200 сом эле төлөчүмүн. Нургүл айым менчикке үй алууга эч кандай мүмкүнчүлүгү жок. Бирок мамлекет кайрылмандарга үй куруу үчүн жер тилкелерди акысыз берген учурлар да кездешет. Биз азыр Мады айыл өкмөтүндөбүз. 5 жыл мурун мамлекет мурдагы мургап жашоочуларга 80 жакын жер тилкесин бербир, бирок кону гана ошол үйлөрдү салууга дарамети жеттир да. Эмне себептен экенин азыр билүүгө аракет кылабыз. Жергиликтүү эл кандай кабыл алды сизди биякта? Социализм айыл деп калдыңыз биякта? Жергиликтүү эл менен эч кандай, Кудайга шүгүр, өзүбүз кандай уякта жашаган болсок, биякта деле ошондой туура. Туугандай эле кабыл алышат. Туура эле, Кудайга шүгүр, эч кандай претензия жок. Бир эл бир жерде жашагандай эле жашап атабыз. Эми бара-бара салган турасызбы? Туугандардын жардамы менен деген. Туугандар жардам берип ишин. Ошондой үчүн салып. Кирпич эмес э, топрак. Жок, кирпич эмес, топрактан. Ашар жол менен. Эми кымбат чыгат да, кирпичти сатып алган туура. Кирпичтерге акча жетпейт. Фундаментинде кичине эле. Семонтто жетишпейт. 5 жыл ичинде Мады айылында мамлекеттен бөлүнгөн 80 жер тилкесинде араң 10 үй курулган. Буга көптөгөн себептер бар, бирок негизгиси баарына түшүнүктүү болуш керек. Ооба, жерлер бекер жер тилкелери үй салуу үчүн берилген менен бул келген этникалык кыргыздардын көпчүлүгүнүн финансылык каражаттары жок үй салганга. Там түптөп курганга мүмкүнчүлүгү жок. Көпчүлүгүнөн биз сураганыбызда ошол каржынын жоктугунан салбай жатышкандыгын айтышат да. Акыркы убакытта коронавируска байланыштуу элдин тапкан акчасы кескин түрдө кыскарды. Өзгөчө кайрылмандарга бул илдет чоң сокку болду. Бул эми баягы биздин ошол келген этникалык кыргыздардын баягы жумуш жоктукка байланыштуу ар кайсы оор жумуштар иштегендиктен кээде баягы пандемияга байланыштуу жумуштар жабылып калып, эч кайсы ишсиз болуп калып атат да. Аялы дагы, балдары дагы. Бул биринчи, экинчи, булар бүт ижарада тураттар. Анын баягы ижара акын төлөш дагы аябай кыйын болуп атат да. Быйыл мамлекет биринчи жолу кайрылмандарга бекер жер берип, үй да куруп берди. Бул кубанычтуу окуя Алайдын бийик тоонун боюнда жайгашкан Талдуу суу айылында болду. 11 үй бүгүнкү күндө толугу менен бүтүп атат. Азыркы учурда 7 даяр, ошого бөлүштүрүп сиздерди азыр комиссиялар атайын сиздерди жайгаштырат. Калган 4 үйдү биз бир 15 күндүн ичинде бүтүп тапшырганга пландаштырганбыз. Конушуңуздар кут болсун. Сиздерге ушу жакындан кандай жардам болсо, ушу жердин Талдык суу элдинин атынан айтабыз, жардам берип турабыз. Журтуңуздар ол жолу болсун, ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Таладан келген меймандар дагы рахмат сиздерге. Ушу балдарды бизден памирлик кыргыздар келет деп ушу үйлөрдү салып акимиздер
Gubernatorlar baş bolcular, o men tınçlık bolsun, bereket payız bolsun. Ne tilese tilekler kılgı yüngüzlüktür, ak joltay bolsun o men. Жаратылыштын катаал шартына карабастан памирлик кыргыздар жаңы үйгө көчкөнүнө кубанышта. 17 жыл 80 жыл көрмөдүк экенин көрүп калдык, тууган улукту мына билдик. Кыргызстан ла шүгүр дейиз буга. Көп шүгүр кылган мамлекет экен. Эми жер иштеш Кыргызстанда жер жок да. Алай жергесиге алып келди. Бул биздин ата ватан жерибиз экенчи. Биздин ох кадимги бабаларыбыз отурган экен. Ана мында Hükümetin memleketi Allah razı olsun. Anca akçasını korotup. Şu yılgı pandemiye kıyınçılıkta şülüylerdi, şu kıyınçılıkta karavayı şülüylerdi kurdu. Biz köz razıçılığızı bildiremiz. Kayrılmandarının Kırgız jergesinde tol kandu jagaştıru jaatında turak jay menin katar jumuşka ornoşu mümkünçülügü de boluşu şart. Hem kaysıl jumuşlar menin kamsız boluşat, kanda iş kılışat, boşuların oylanıştırışız gerek. Men hazır Çangı'dan gelgenden giyin, rayondun başçıları menen сүйлөшүп, областтагы адистер менен сүйлөштүрүп, бул жакка сөзсүз бир иштерди бир жумуш орундарын жасаганга чоң аракет кылабыз. Эми бул жакта мал чарбачылыгы болгондон кийин, ошо мал чарбачылыгына жакыныраак бир иштерди уюштурат деп ойлойм да. Мамлекетибиздин мүмкүнчүлүгү чектелүү. Кайрылмандар үчүн курулган бир үй албетте жетишсиз. Эми ошондо топтолгон көйгөйлөрдү чечиш үчүн эмне кылыш керек? Бул суроо менен биз серепчилерге кайрылдык. Мен Баткен областында көп илимий изилдөөлөрдү жүргүзгөм. Ошолордун натыйжасына таянып, ушул биздин чек арага жакын территорияларыбызга кайрылманды жайгаштыруу вариантын карасак деле болот деп ойлойм. Бирок ал үчүн албетте мамлекеттик атайын программа чыгарылыш керек. Эң негизги проблема кайрылмандардын проектинде бул жашоо жерлери. Мына ошон үчүн өкмөт менен биздин ишкерлер биригип ушул маселени караса, өкмөт жагынан албетте ушул биздин ишкерлерге кандайдыр бир жеңилдиктерди берсе, ишкерлер акчасын таап бир проектте биздин кайрылмандарыбызды өзүн мекенине алып келгенге чоң өнөкөт болот деп ойлойм. 30 жылдан бери кайрылмандар өзү менен өзү калгандай. Чынына келгенде аларды Кыргызстанга кайтаруу жана толук кандуу жайгаштыруу бүт мамлекеттин, коомчулуктун дагы көңүл борборунда болушу абзел. Анткени бул улуттук коопсуздуктун негизги маселелердин бири.